Сөз депутат Момбеков Рыскелди Чыныбековичте. Рахмат, Айда Камчыбековна, урматтуу Ашырбек Майданович. Чалкалап жылга отураса, өлкө башчы, өкмөт башчынын ордуна отчет берип койду, депутаттардын алдынан бизден мурун суранып койду деп аны убакыт көргөзөр. Бирок президенттин бүгүнкү кайрылуусунда Сооронбай Шарипович коррупцияга каршы күрөш боюнча дагы бир нерсе кайталап кетти. Мен ушул теманын улайында Талас менен Тарас ортосунда чоң капка деген пост бар. Бүгүнкү күндө ошол чоң капка пост аркылуу контрабанда, күйүүчү майларды ээн эркин ташып атат. Өкмөт эч нерсе кыла албай атат. Анткени азыркы күндө мына мен акыркы маалыматтарды алдым. Ушу март айынан баштап эле 731 миң тонна күйүүчү май өтүптүр. Ашырбек Мойдонович, биякта турсаңыз анан сүйлөшө аласыз. Булар бензинди бензонол деп дистопливо, болсо печное топливо деп өткөзүп атат. А Кыргызстанда бир да лаборатория жок экен, ошо бензин менен бензонолдун айырмасын кыла турган. 18 миң төлөп, менчи Газпромго артыр экспертизадан өткөрсө, ал жерден бул бензонол да эмес, бензин да эмес деп тыярак чыгарып берип коюптур. Мындайдан акциз салык алынбай калып атат. Жалпы март айында эле 3 миллион сомго жакын акциз салык алынбай калды. Буга ким күнөөлүү? Демек контрабандага өкмөт өзү жол берип атпайбы? Же өкмөт менен бөлүшүп атат? Анда өкмөт контрабандисттер менен өкмөт менен күрөшүп аткан болот атпайбы? Ушу бир лаборатория саралбаган өкмөтпү? Бензин мен бензонолдун айырмасы бул арак менен самогондун айырмасынан айырма да. Ошондо аныктай албайсыңар ушул өкмөт. Бул биринчи маселе. Экинчи маселе, жол боюнча да айтып кетти президент. Ногу Бишкек Карабалта жолундагы боюнча тендер боюнча аудиттер эсептеп чыгыптыр да. Алардын бүгүнкү салып аткан жолу, алып аткан айлык менен алуу жөнүндө. Эми таң калдым ушул жерде жанагы каралбай калган каражат деп коет, непредвиденный расходы деп коет. Ошону 5 миллион долларды болсо, 10% болсо, булар 9 миллионго көтөрүп алыптыр долларга. Анан ошол Бишкек Карабалта жолун салып аткан фирманын болгон 10 авто унаасы бар экен. 10 авто унаасы, ошону 2 киши тейлейт экен. Мындайча айтканда Завгар анан заправщик. Эми Завгардын айлыгын карасаңар, мына аудит жазып атат да, 11.500 доллар экен. Ал эми заправщиктин жана 10 машина заправ кылгандыкы 5.700 доллар экен. Кыргыз сом менен айтканда Завгар 800 миң сом айлык алат, заправщик 400 миң сом айлык алат экен. Эгерде биздин мамлекет башчы, өкмөт башчы, төрага, жогорку соттун айлык майналарын кошсоңор дагы заправщиктин айласына жетпей атпайбы? Мына коррупция каякта жатат? Мына жаңы транспорт министрine айтпайсыңарбы ушуну? Мындайга эмнеге жол берип атат? Эл эртең муну укса төбө чачы тик турат кой. 800 миң айлык деген бул эмне деген айлык? Завгардыкы. Заправщик 400 миң сом айлык алса. Ушул эки нерсени айтып коеюн дедим. Ушу транспорт министрлиги Бишкек Карабалта жолунча тендердин аудиттин эсеби боюнча юридикалык баа беришсин. Рахмат.